Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтүү каналынын катталуучулары. Бүгүн 25 февраль 2024 жыл. Биз Өзгөн чөп базарына келдик. Буюрса, чөп базардан чөптүн бааларын көрсөтөбүз. Бүгүнкү күндө кандай болуп жатат дегендерге чекеден маалыматын алып беребиз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп туруңуздар. Чөптү көрөлү. Бүгүнкү күндө чөптөр кандай болуп атат экен? Мына ушул порттерде алыныптыр. Алындыбы, ака? Канчадан болду? 320 сом болду. 320 сом. Биринчи орок беде. Биринчи орок беде дейт мындай. 320 сомдон. Байтуба. Байтуба. 320дан алыныптыр. Жакшы. Кара Кулжага кетет экен бул чөп мына. Кара Кулжага айдадык дейт. Мына жерде беделерди көрөлү. Беделер кандай болуп атат экен бүгүнкү күндө? Мына беде канчадан экен? Ассалому алейкум. Беде 380 сом. 380 сом. Мынабы? Атабыз, келишим бар. Мынаны, а? Келишим бар. Түшүп беребиз дейт. Мына көк мөгүчү? 400дөн. Бул канчанчы орум? Экинчи орун. Экинчи орум. Буну көк мөк боюнча эле сактаптыр да. Баягы саргайып кеткен жери деле жок го. Ошону тегерек тартып коюп, неме коюп койгон. Келишим бар. Ошо номер бар ошол жерде. Келишим бар дейт. 771 37 12 69, мына номерине пауза алып да көрүп алсаңыздар болот. Анан мына ушул тегерек көрсөтүп кой дейт чөптү. Көрөсүздөр. Баасын айттык. Мына жерде дагы катар чөптөр, чөптү ошойло. Мына саман окшойт. Сойлокпу? Канчадан кетти сойлок, ака? 200 сомдон сатылды дейт мына. 200 сомдон сатып, жүктөп коюптур уже. Чөптөрдү көрөлү акырын. Мына лабодогу чөп канча экен, а? 300. Кара чөп. Кара чөп. Кара чөп экен, 300 дейт. Мына машинадагы экен? Булар менен 300. Бул дагы 300. Бул дагы кара чөп. Кара чөп. Кече бул жака кар да деле жаап да. Тизеден. Беде канча экен, ака? 350 сом. 350 сом. Канчанчы орун бул? Биринчи. Биринчи орун экен. 350 сом дейт туугандар бедени. Негизинен саман эспарсептер көрмөйт. Саман ошол жерде саман турат, көрөбүз. Канча экен, ака, бул? 350 эспарсеппи? Эспарсеп экен, туугандар. 350 сом дейт эспарсеп мына. Беде, эспарсеп, чөптү көрдүк. Азыр ошол жерде ал чөп экен да, саман эмес. Чөп экен. Чөп канча экен, ака? Акчасы канча? А? Аркылы канча портердеги? Чоң кичинесине карап болобу, аркыл деген сары. Ассалому алейкум. Фото жасатыппы? Мына баалы аркыл деп койду. Баасын точно айткан жок. Мына караңыздар. Саман жок, туугандар. Саман көрүнбөйт. Беде, эспарсеп, чөп ушундай болуп атат. Каналга катталып, лайктан басып коюңуздар. Ар бир көрүп жаткан агалар, эжелер, бүгүнкү күндө чөп ушундай болуп атат. Буюрса, ушул видеодогу лайк дагы 2000ден ашкан болсо, кийинки жумадагы сонун кылып көрсөткөнгө аракет кылабыз. Туугандар, Өзгөндүн эле чөп базарынын бет маңдайында, мына ушул жерде, мынау Тынеке деген жазуунун эле жанында оптовый ун саткан жер ачылыптыр. Негизинен бар экен. Айлин, Айдин, а? Айзин деген. Мына кебектер бар экен. 17 сомдон экен, туугандар, килограммы. Ака, ундарды көрсөтүп коелубу? Мына мешокто ундардын негизинен бардык түрү бар экен. Оптовый цена арзан дейт, туугандар, мына. Канчадан башталат, ака? 16, 1650ден 2000. 1650дөн 2000ге чейин высший сортторго карап ундун бардык түрү оптом болот дейт, туугандар. Өзүңүздөр дагы көрүп, ушул жерден дагы жол бою келип атып, машинаңызга жүктөп кетсеңиз болот экен. 1600дөн, 650дөн 2000ге чейин ундар бар экен. Көрө бересиздер.